Adam жана коом. Дүйнөгө болгон көз караш. Басып өткөн жол, карт тарыхтан калган мурас. Адамдар ортосундагы алака. Күндүн маанилүү окуясы. Бул сунушка эл өкүлдөрү да каршы чыкты. 3 жыл мен ошо платный услуга кириш үчүн аракет кылып көрдүм. Ушул коом ичинде болуп аткан көрүнүштөрдүн өзүн таасын ачып, аны мезгил менен кошо аң сезимге таамай жеткире билип, Уақыттын ылдамдыгы менен кошо аны тарых кылып сактап, дүйнөбүздү дүрт эткизген жалпыга маалымдоо каражаттарынын арасынан алдыга суурулуп чыгып, аброй топтогон эгемен өлкө ичиндеги 5-чи каналдын коомдогу ээлиген орду зор. Бешинчи каналдын тарыхы чейрек кылымга барабар. Чейрек кылым арасында обого чыккан чен өлчөмсүз көрсөтүүлөр али да көпчүлүктүн көнүндө. Аскар Акаев принял участие в заседании Межгосударственного совета Республики Казахстан, Кыргызской Республики, Республики Таджикистан и Республики Узбекистан. Канала вы смотрите итоговый выпуск программы «События дня». С вами Ольга Данилова. Сегодня в выпуске. Азамат Курамаев, Алмаз Деркембаев. Кем был этот день, о его событиях вам рассказали корреспонденты 5 канала и я, Дмитрий Ложников. 25 октябрда 5-чи каналдын түптөлгөнүнө 25 жыл толгонуна байланыштуу Хусейн Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университетинде медиа форум өтүп, ага каналдын айрым журналисттери жана коомдук ишмерлер доклад жасашып, каналдын тарыхына жана коомдо ээлеген орду туурасында токтолушту. 5-чи телеканалдын 25 жылдык мааракеси улуттук телевидение үчүн эле эмес, жалпы эле кыргыз улуттук маданият үчүн. Дегенде мында кыргыз улуттук интеллектуалдык дүйнөсүндө өзүнчөлүктүү белгилүү окуялардын бири. Телевидение мен эскерге салып койгум келет, өз түпкүлүгүндө гректин сөзүнөн алынган алыстан көрүү дегенди туюптат. Эң алгачкы жолу телевидение пайда болгондо ал үн коштоп кыймылдаган көрүнүштөн алыстан көрүү деген маанини туюпканда анан телевидение өзүнүн технологиянын жетишкендиктери менен коомдук технологиялык жетишкендиктери менен бирге пайда болгон өзүнчө массалык маалымат каражаттары ошон үчүн анын тарыхый таржымалдары анча узак эмес болгону бир кылымдын аржак бир жагы эң алгачкы телевизиондук приемник 1907 жылы Макс Дикман деген ойлоп табуучу инженер тарабынан ойлоп табылган. Каналдын тарыхына абай сала турган болсок, оолу 1997 жылы 17 октябрь күнү Корт телеканалы деп түзүлүп, декабрдан тарта көрүүчүлөргө өз көрсөтүүлөрүн тартуулай баштаган. Мына ошол күндөн ушул күнгө дейре өлкөбүздүн эң алдыңкы телеканалы деген атка конуп, аброй топтоп эл оозуна алынды. Корт телевидениясы 90-жылдардын аягында 2000-жылдардын башында өтө популярдуу телевидениялардын катарына кирген. Буга кирүү өзүнчө бир престижди талап кылган. Ал эмне бул эмгек болчу. Буга чейин Кортко түзүлгөнгө чейин пирамида телеканалы түзүлгөн. Ошол пирамида телеканалында улуттук телерадио корпорациясында иштеген мыкты кызматкерлердин топтолугу түзүлгөн. Корт башкача өзгөчөлүк багыт менен кетти. Ошолордо иштеген мыкты өзүнчө темиргелүү багыттары бар адамдарды тандап, андан кийин сиздерде болгон жаштарды тандап атат. Бул Темирбек Токтогазиевдин чоң эмгеги болгон. Өз ишин баштаган күндөн эле Корт телеканалынын башында турган Темирбек Токтогазиев айланасына чыгармачыл жигери күч, фантазияга бай, жаңча ойлоно билген журналисттерди топтой алды. Бул Корт каналынын элге сыр эле алынып кеткени биз жаңылыктар кызматын жасаганда жаңылыктар кызматы мисалы үчүн мамлекеттик канал бир багытта эле мамлекеттин жүргүзүп аткан иштерин гана берип аткан болсо биз андан тышкары баягы көмүскөдө калып аткан бирок актуалдуу проблемаларды чагылдырганга аракет кылдык да анан ошол себептен дагы эл оозуна бата алынып кеткендиги болду деп ойлойм себеби кээ бир
программаларды КТРдин цензурасынан өтпөй турган программалар болуп калат эле да. Ошондой программаларды эфирге чыгарган үчүн элге алындык го деп ойлойм. Салттуу болуп келген көрүнүштөрдөн оолактап, окуяны, өлкөдө болуп аткан кырдаалды, маанилүү маектерди жаңча көз караш менен көрүүчүгө сунууну башкы эреже катары карманды. Жаңылыктар кыргыз жана орус тилдеринен ташкары эми өлкө боюнча алгачкылардан болуп англис тилинде да чагылдырылып, алган эмес сурдо котормосу менен көрсөтүлө баштады. Корт телеканалы 5-чи канал деген атка ээ болду. Маалыматты ачык жана акыйкат жеткирүү бул оңой иштерден эмес экени белгилүү. 2007-чи жылдан бери 5-чи каналдын жалпы жамааты коомдо саясатта болуп жаткан көрүнүштөрдү гана эмес, өлкөнү жана дүйнөнү кыдырып, кызыктуу берүүлөрдү көрүүчүлөргө тартуулоого аракет кылды. Биз иштеген жылдарга токтоло турган болсок, бул каналдын жаңы ачылыш доорына туш келген. Ошол учурда коомдогу орду аябай зор болчу, чоң болчу. Анткени кыргыз тилиндеги көп долборлор ошол учурга туш келет. Жаңылык, жаңы түс, жаңы долбор, жаңы үндөр, жаңы идеялар ошол учурга туш келет. Коомдо аябай чоң бир резонанс жараткан, бир чуу чыгарган айрым учурларда кээде бир аябай кубаныч тартуулаган долборлор биздин учурга туш келди. Чындыгында азыр мен 5-чи каналда иштеп кеткенмин деп айткандан аябай сыймыктанам. Ошондон бир күч аламын азыркы учурга чейин. Анан ошол биздин күчтүү менеджерибиз деп коелу, Оксана Александровна Маливана эжекебиз бизди чындыгында катуу тарбиялаптыр. Бул бир гана жумуш жаатында эмес, жашоого да аябай жакшы тарбиялап койгон экен. Азыркы учурга чейин бири-бирибиз менен катышыбыз бар. Бир жакшы ийгиликтерге жетишкенибизде ар дайым жанындабыз. Жакшылык жамандыкта дегендей ошо бир үй бүлө кылып тарбиялап койгон экен. 2010-чу жылы 5-чи канал мамлекеттик канал катары кызмат өтөй баштады. Жолугуша турган жер жана убакыт өзгөрбөйт. Кечинде эфир алдында күндүз шаардын ар кайсы аймагында иштеп жүргөн журналисттер менен операторлор бир маалда чогулат. Бул монтаж бөлмөсү ачык колду ооруп жатат же майрам деген шылтоо жаңылыктагыларга тийиштүү эмес. Бир нече мүнөттөн кийин эфир башталат. Ага чейин бардык материалдарды монтаждап жетишүү керек. Андан кийин гана жеке маселелер чечилет. Бешинчиде улам барган сайын жаңы көрсөтүүлөр орун алып, калктын назарына коюлду. Эң туура майдан түпкү маанисинде согуш таласы дегенди билдирет. Украинадагы бийлик алмашуудан кийин ал революция дегенди билдирип калган. Бирок бул анчалык туура эмес. Майдандын башка дагы көп маанилери бар. 5-чи канал. 5-чи канал байке биз тартабыз. Жер иштетүүчүлөр үчүн камышты тазалоонун бирден бир жолу бул аны өрттөп салуу. Концерт болот, концерт. Сделать верхний слой, да и то на тех участках, где ранее асфальт был полностью снят. Евгения Бердникова жетектеген мезгилде 5-чи каналда элет жериндеги өзгөчөлүктү чагылдырган Айдай Аманкулованын кыштакча, Владимир Петуховтун дүйнөлүк улуу инсандардын таржымалын баяндаган көп сандаган көрсөтүүлөрү ошондой эле таңкы 5 менен толукталды. Күндүз иштедик, түндөсү дагы иштедик, 24 саат кызматта болдук. Ким эмнеге шыктуу экенин дагы билип каласың. Окуялар, инсандар 20-чы кылымды кочагына каткан тарыхтын сырдуу барактары 5-чи каналда. Сени биринчи жолу качан көрдүм билесиңби? Туура 11 жыл 2 ай 23 күн мурун. Миң айнып калыптыр сенин. Гезиттен сүрөтүңдү көргөм. Атаңдын жанында туруп турсуң. Бир чакырууда түшкөн экенсиңер. Атаңды сыймыктануу менен карап тургансың. Анда азыркыдан жаш болчусуң. 2017 жылдын январь айында 5-чи канал мамлекеттик тилди өнүктүрүү багытына басым жасап, алгылыктуу иштерди аткарды. Канал жетекчилиги Бердникованын демилгеси менен түрк сериалдарын кыргыз тилине которуу иши колго алынды. Ачылып калбасын деп, буга чейинки кылган кылыгыңа карабай. Ушундай экениңди күткөн эмес эле мата.
Бул сериалды котор идеясы ошол учурдагы жоопту редактор Самат Качкыновко таандык. Ошол баланын идеясы. Анан мен баягы Түрк университетин бүткөнүм үчүн, түркчө билгеним үчүн сунуш ошол кесиптешим тарабынан келди. Бул сериал биздин буга чейин деле ынтымактуу болуп келген команданы ого бетер ынтымактуу кылды. Ого бетер бири-бирибиз менен жакындашып, анан таланттарыбыз ачылды десек болот. Жаңылыктарды окуп келгендерди өзүңүздөр билесиздер, мындай олуттуу түрдө анан фактылар менен ошонтуп окуп келген журналисттер ушул сериалга келгенде таланттары ачылып, анан сериалды окуп жатканда, үн коштоп жатканда, ыйлаган жерде албетте ыйлайт, каткырган жерде каткырат, сүйүнгөн жеринде сүйүнүп, анан менин кесиптештеримдин, бир туугандарым деле айта алам, ошол кесиптештеримдин талантын көрүп, ого бетер таң калдым, мен ушундай кишилер менен иштеген турбаймбы депчи. Бул адамдын жанында тынч отуруу мүмкүнбү жакиде, мүмкүнбү? Мен ката кылдым мунусунда да, суханды укпай койсом болмок экен, эшекмин мен, эшек. Буга чейин сериал которуу, үн коштоо деген бизде жок болчу да. Түшүбүзгө деле кирбесе керек. Ошентсе дагы элдин эмгек жамаатынын баягы энтузиазмы менен кыла алабыз, кылабыз деп баштаганбыз. Менчи кийин ийгиликтүү болгон. Мында белгилеп айта кетүүчү нерсе, эмгек жамааты, ачык эле айталы, кыргыздар, кыргыз редакциясы аябай сүйүнү менен кабыл алып, бүт жан отун ошол долбоорго берген да. Амансыздарбы? Ал эми 2018 жылдын май айынан тарта теленин аки чүкүсүн терең түшүнгөн журналисттик тубаса шык жөндөмгө ээ Эрнис Кыязов дайындалды. Чекебаевди соттогон соттор өз акылы, өз чечими менен соттоштубу жокпу? Айтор ошо соттордун өкүмү менен Текебаев азырга чейин абакта отурат. Телевидение элдин астына жаркырап, мындай жаркырап жайнап чыгып койгон менен бул телевидениянын ошол элге көрүнбөгөн жагында өтө көп түйшүк бар. Аны ошол телевидениеде иштегендердин өзү эле түшүнөт. Ошол мейли ошол Корт болобу же болсо мына 5-чи каналдын мурункусу, кийинкиси, оранжевый же болбосо жана фиолетовый болобу, кайсы жамаатта болбосун түйшүк бирөө эле да. Эрнис Кыязовдун келиши менен каналда дагы бир топ олуттуу бурулуштар орун алды. Күндүн актуалдуу темасын талкууга алган учурда күн өзөк элге тартууланды. Коомдо болуп аткан көрүнүштөр объективдүү жана калыс берилип атты. Бийлик тараптында, оппозициянын да ойлору элге таасын жетип атты. Биз бүгүнкү эфирде дал ушул суроолорго жооп алмакчыбыз. Аны мен Жазгүл Мадинова алып барам. Саламатсыздарбы? 2020 жылдын январь айында канал жетекчилигине мурда КТР, НТС жана 5-чи каналда иштеп такшалган белгилүү журналист Рахат Сулайманов башкы директор болуп дайындалды. Чындыгында мына биз ошол телекомпанияда иштеп, бул коллектив менен камыр жумур болуп ошол көп нерсени үйрөнүп, бири бирибизге үйрөтүп дегендей ушул компанияга насиптеш болгонума абдан ыраазымын да. Рахат Сулаймановдон кийин үстүбүздөгү жылы февралда телеканалга директор болуп Алтынбек Бектуров шайланды. Кыргызстандагы телеканалдардын ичинде мындай алдыңкы телеканал болуп өзүнүн ордун жоготпой келе жаткандыгы бизди сыймыктандырат. Анан эми бул телеканал мындан ары дагы жабылбаш керек, өмүрү узун болуш керек, иштеш керек. Себеби бул 5-чи канал элге мындай кеңири сиңип калды. Ошон үчүн алдыда дагы абдан чоң пландарыбыз бар. Көптөгөн программаларды ачалы деп атабыз. Алардын баарын даярдап койдук азыр. 5-чи канал Кыргызстандагы массалык маалымат каражаттары ичинен мазмуну, мааниси, техникалык базасы күчтүү жана кадрдык потенциалы жогору телеканал катары саналат. Биздин канал маалыматтык болгондуктан өзүнүн көрүүчүлөрү өтө да көп. Мен ойлойм, мындан кийин деле ошол көрүүчүлөр кала берет болуш керек биз менен. Каналда иштеген коллективге ушул 25 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Всё, всё. Лёха, мы готовы. Поехали. Поехали. Шапка. Эфир. Эфир.
Азыркы тапта аталган каналдын бардык областтарда корреспонденттик пункттары бар. Дүйнөлүк маалымат каражаттары менен иштешүүдө жана эл аралык жаңылыктарды берүүдө 5-канал өз оперативдүүлүгү менен башка каналдардан айырмаланат. Данияр Исанов, Арген Молдалиев, Кубаныч Азимов, 5-канал.